Каралиева Батма, Ыйгарымдык өкүлүнүн аппаратынын экономика жана региондук комплекстүү өнүктүрүү бөлүмүнүн башчысы болуп эмгектенип келемин. Буга чейинки мамлекеттик кызматкерибиз окуп бүткөн жеринен улап кетсем. Чейир бийдин айылы салкын төрдө, күмүш токой четинде экен. Ортодо 12 канат ак ордо үй, маңдайынан созулган салкын жапкыч 40 кадам жерге созулуп, 40 ата эки катар түпөктүү найзалар менен тирелген. Эң алды кире беришинин эки канатына эки найза бийик бөлүнүп, экөөндө тең көк асаба желпилдеп турат. Салкынач астында үйдүн босогосуна чейин килем төшөлгөн. Бул ордо үй. Ордонун тегерети сегиз канат боз үйлөр. Ордо үйгө жуук ат байлоочу мамы жок, айылга жуук мал да көрүнбөйт. Тазалык тутканы ушунча экен, малдын жайы айылдан четте, желге каршы жерде экен. Нускасы терең, наркы бийик, 80 таяп калган кереге сакал Чыйыр бийге Акбалта сагынычтуу конок болду. Акбалта ат кошчусун алыстан кабар айттырып жиберген. Алыстан арып келген тууганым, аламаттан жаралуу келген баатырым деп алдына чыгып тосуп турган Чыйыр бий Акбалта менен көкүрөк тийиштире айкалыштырып, кучакташа көрүштү. Садагасына сары улак сойдуруп, өпкөсүн чаптырды, арча түтөттүрүп аластатты. Ай туяктан деп салаң курсак боз бээни жетелеп келип, айтып койду, арнап сойду.